Мырза, машинаңыз кут болсун. Мына, айтып берсеңиз, эмне болду эле, кандай болду эле? Эми айтсам, башында чалганда, бирок ишенген жокмун да, чындап элечи. Азыркыга эле чейин ишенбей келатам да. Эми алыстан келген жолубуз узун болуп, мындай кабатырлык болуп, эме болуп атат да дагы элечи. Каякта? Дагы эле ишенбей атам да ушунчу. Бишкек, Сокулук районунда. Сокулук районунда. Жакыныраак эле тарта бер. Мына, достор, туугандар, мына кино тууралуу айтып берсеңиз, ошол кандай экен? Аябай сонун кино тарткансыңар чынында. Көрүп, жакшы эме кылып, ишиңерге ийгилик, дагы чыгармачыларды. Өзүңүздүн машинаңыз бар беле? Машинам бар эле, бирок жакын арада ремонт болчу да. Мына биякта, мына, достору ким, туугандарыңыз менен? Байкем болот бул. Мына, байкеси менен келиптир. Салам алейкум. Биз мына келдик эме десе, жолдон 450 километр жүрүп, тиги Сокулук району Жаңы Пахта деген айылдан келдик. Мына иним машина утуп алыптыр. Болгону бир билет алган экен, Алла Таала бериптир. Ойноңуздар, кинону көрүңүздөр, утуңуздар. Ооба. Биз Ойноңуздар. Караколдобуз, иншалла, мына келдик машинага. Сиздерге деле буюрсун, ойногондор, ишиңиздерге ийгилик. Каалоо тилек айтып койгула. Биякта деген могу машинанын ичиндечи, баягы көп кишилер салым кошту да биякачы. Анан ошол салымдары, мисалы үчүн, эми сиздер канча жакшы иш кылсаңар, эми азыр орозонун маалында мына утуп алып отурасыңар. Эми элдерге да Алла ыраазы болсун. Эми баягы 100 сом менен утуп алат деп эч ким ойлобойт да. Ар бир алган киши мына бүгүн мен алсам, ошо мерсти утуп алам деп эч ким деле ойлобойт. Ойдо жок эле. Бул айтат, чалганда дейт, ишенбедим дейт. Дагы үйдөгүлөр да, братан да мага айтат, чынбы ошол деп. Анан көрүп, сизди көргөндөн кийин айттык, бул чын, действительно чын экен деп. Каякта элеңер силер? Биз айдап жүргөнбүз да балдар мененчи. Алла Таалам бериптир. Сиздер да ойноңуздар. Ушул машинеге салым кошкондор, баарыңыздар ыраазы болуңуздар. Алла ыраазы болсун. Бул чыныгы оюн экен. Мына ойноп, инибиз утуп алды. Келип, мына күбө болуп алып кетели деп келдик. Сиздерге да Алла ыраазы болсун. Амин. Рахмат. Мына ошентип, Кудай буюрса, сразу айта кетейин, 3-апрелден баштап «Унута албайм» деген сериал, кино тартып атабыз. 3-апрелден баштап ошол кинобузду сатып алсаңар болот. Ким биздин кинобузду сатып алган болсо, 15-апрелге 100 000 сом дагы розыгрыш коюп берип атабыз. Машалла. Ким биздин кинону көргөн болсо, бул эми кинону көрүшкөнгө кызыктыруу максатында. Ооба, туура. Эми азыр биз кино тарттык десек эле, элдер көрө берели дебейт экен. Анан 100 сом болсо да сатып алып көрөлү дебейт экен. Анан кызыктырып, башында бир кинобузду көрсөтүп, анан Кудай буюрса, элдер өзү кинону өзү көрүп калса, анан балким кинонун өзү. Болсо ошо. Ооба, макул, мына ачкычыңыз кут болсун, жакшылыктарга айдаңыздар. Алла ыраазы болсун. Канча жакшы иш кылып жүргөн болсоңуз, ошол мына биякта көрүүчүлөргө да ошончо сооп жазылган болсун. Ооба, туура айтасыз. Алла ыраазы болсун. Рахмат колдоңорго. Кудай буюрса, таарынбагыла, утпагандар, эмкиде андан дагы сонун сонун белектерди коюп беребиз. Эми ошолорду утуп алсаңар болот. Апрель айында болгону 100 сомго кинобузду сатып алып, анан дагы ошондой белектерди утуп алсаңар болот. 20 000 сом сүйүнчү берип атат. Ушул 20 000 сомду, Кудай буюрса, дагы биз карап туруп, дагы 20 билет да беребиз кийин ушул эсебинен. Анан ошо жанагы актерлорго, ушул кинону ойногон балдарга ушуну бөлүштүрүп беребиз. Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун, чоң рахмат. Мына мерсиңер, целый сохранность. Бисмилля, айдап. Отур. Мына Мерседесин берип атабыз. Коробка. Автомат коробка. Алла ыраазы болсун. Сизге да Аллах ыраазы болсун. Жакшы, аман эсен жетип алыңыздар. Амин, амин. Сиздерге да иштерге ийгилик. Дайыма ушундай ойнотуп, мындан да чоң чоң белектерди берип, элдерге, элдерди кубантып, ушундай дайыма жакшылык күндөрдө жүрөлү. Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы Амин. болсун, чоң рахмат. Салам алейкум. Жакшы, аман эсен жетип алыңыздар Бишкекке. Бериңиздер, ыраазы болуңуздар. Амин. Жакшы жетип алыңыздар. Мына азыр сразу оформить этип берет. Мына документ жактарын полный оформление кылып, өздөрүнө жазып, бүт мыйзамдаштырып берет. Мына кетти машина. Кудай буюрса, эми 3-апрелден баштап аман эсен жакшы жаталы.